Өлкөбүз илимдин өнүгүшүнө өз мезгилинин жүгүн аркалап, барамдуу салам кошуп, көч башында келе жаткан өкүлдөрүнүн эң алдыңкы катарындагы көрүнүктүү окумушту өз ишинин устаты, Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген экономисти, экономика илимдеринин доктору профессор Шайлыбек Мусакожоев, азыркы чакан тасманын каарманы. Шайлыбек Мусакожоев жашынан эле илимге тереңдеп кирип, азыркы мезгилге чейин адам өмүрү үчүн анча деле узак болбогон убакыттын ичинде канчалаган илимий зор эмгектерди жаратып, аркасынан эчендеген илимдин кандидат докторлорун даярдап, инсан катары өзүнүн акыл насаатын айтып, ар биринин өз жолун шыдуурлап кетишине себепчи болгонуна ынанасыз. Азырда болсо илимдин кайсыл тармагында болбосун, насаатчылык, уюштуруучулук, жетекчилик жөндөмү менен ар дайым талыкпай күжүрмөн иштерди жүргүзүп келет. Мен Шайлыбек Мусакожоевич менен жолдош болуп келатканыма мына 55 жылдай убакыт болду. Экөөбүз айылдан 7-чи классты бүтүп келген кезде мына биздин узак өмүрүбүздүн ушул жаз күндөрү экен көрсө, себеби эң кичинекей эле балдар болчубуз келгенде. Мына бүгүн бак жаңыдан бүрдөп жаз келип аткан сыяктуу ошол биздин алгачкы жолуккан кезибиз биздин жазкы өмүрүбүз экен. Ошондо ошо таанышып бир класста окуп калдык. Ошондон тартып жолдошчулугубуз, мына үй бүлөбүз менен катышуу ушу кезге чейин уланып келатат. Мына балалык кезде ал кез согуштан кийинки эле жылдар сыяктуу согуштун мындай калдыгы, зар, мындай немеси көп, мындай жогуло элек кез тамак аш тартыш, кийим кече жок. Баягы интернаттын берген бир жаман эски кийимдерин кийип мына ушул мына парктарга келип, мына маңдайында тиги Ударник кинотеатры бар, ар жагында Хроника деген кинотеатр бар эле, ар жак Ала Тоо кинотеатры турат. Ошол жерде ал кезде эми бүт эле жаштардын баары шаардын эли кечинде ушул Ала Тоо кинотеатрынын тегерегине чогулуп эле ошол жерде жүрүшчү. Келечекте биз эмне болуп, кандай кесипке ээ болобуз, кандай адам болобуз деген оюбузга деле келчү эмес, бирок талабыбыз ушул эми билим алып анан элдин анан өзүбүздүн ата энебиздин ага тууганын бир ишенимин аткарган бир киши болсок дегендей тилек менен аракет кылып окудук. Ошол кезде мисалы мына азыркы көп мамлекеттик анан илимдеги абдан белгилүү адамдар ошо биз менен окуган кишилер. Мисалы мен ошонун бир эки үчөөнү эле атап кетейин. Мына Шайлыбек Мусакожоев ошол биз менен окуган менин тең туштарымдын классташтарым ичинен эң мындай илимге анан элге жашынан таанылган мындай илимпоз ишмер болуп чыкты. Жаш кезинде экономия факультетинин декану болуп далайбыз ошол шайлоо менен мындай сыймыктанып жүрдүк. Ооба, Элет жеринде туулуп өсүп, кийинчерээк Борбордогу мектепти бүтүрүп, университеттен жогорку билим алып, дагы да болсо илимин өркүндөтүп, зор ишти аркалаш үчүн канчалык эрк, жоопкерчилик керек эле? Отеэ илгери 60-жылдардан мурда эле студент кезекте ал университетте окуп жүрчү, мен политехнический институтта окучумун, ошондон эле билчирээк да. Анан 61-жылы Ленинградка аспирантурага барып калдык. Бул финансово экономический институтка мен Ленинграддагы Гулянов Ленин атындагы электротехникалык институтка. Эми алыс жерге кеткенден кийин жакын болуп каласың да бир туугандай болуп. Чогуу баштап ошол бир учурда бардык дагы, анан кийин ушу Ленинграддын бир өзгөчөлүгү, баягы музейлер көп, театрлар көп, анан кийин ар кайсы маданият сарайларында ушу илимдин ар кандай тармактары боюнча лекциялар көп окуйла турган эле да. Анан бизге окшош баягы Советтер Союзунун перифериясынан баргандар үчүн ошол көп нерселерди берчү да. Жалпысынан илим кайсы багыттарда өсүп баратат, кандай багытта, кандай деңгээлде, анан ошол лекцияларга барчубуз, чогуу театрларга барчубуз, музейлерге барчубуз, Ленинграддын архитектурасын баягы таанышабыз деп ошол архитектура боюнча көп окуп жүрдүк. Ушу бир жылдан кийин
Bir yılca şöntüp çoğu jürdük. Bir yıldan giyin bu üyü bülesini alıp ardı. Hani üyü bülesini alıp arandan giyin bu bizimle murdağı dayı göp çıkalmaya kaldı. Celan ilimi işinde oturup. O şöntüp jürüp disertasyasını kandidatıp. Mönetine murda bütürüyle. Aspiranturanın mönetü bütü atkan bütörünün aslında korkuğa ümetildi. Benim bir resimde kalganı şul. Şunday jakşı korkodu. Biz akizekte jaş baldar, institutuyla bargan baldar da. Çoğun şunday okumuşlular genişinde korkuş için bilim de gerek, jürek de gerek, köp nerse gerek bolçu da. Barıp biz oturduk. Şunçalık jakşı zaşta kaldı. Benim oyumca, ben özüm kabul alganımda da. Bütü alıp gittik, şu 3 yıl uş ayakta jürüp. Bir 10 yıldan giyin, hem bir yerden gelgen dedeli bayağı, ben Politeknikalık Üniversite işte jürdüm, al üniversite işte jürdü. Katışıp kattaşıp durçuğuz. Ankıça olup, dekan olup gitti. Anan doktorluk disertasyasını bütüp jürdü dağı. Ол диссертацияны шу Москвага барып, Ленинградка барып, Ленинградтын мамлекеттик университетинде дагы коргонду. Шайлыбек Мусагожоев жаштан эле илимдин кандидаты даражасы менен университеттин жарымына жакынын түзгөн факультеттин деканы болуп келсе, кийинчерээк дасыккан илимдин доктору катары ошол кезде илим тармагына муктаж болуп турган Госпландын карамагындагы Эсептөө борборунда жана илим изилдөө институтунда чейрек кылымга жакын Талыкбай үзүрлүү жетекчилик кылды. Ошо эки экөөбүз замандашбыз. 1952-53 жылдан бери таанышбыз. Жолдошчулук, достук мамилебиз бар. Экинчиден бул Кыргызстанга Кыргызстандан тышкарыдагы СНГ өлкөлөрүнүн ичинде белгилүү окумуштуу экономика илимдеринин көк тармактарын изилдеген белгилүү чоң эмгектери менен элге таанылган илимпоз болуп эсептелет. Аграрлык экономика боюнча, экономик математикалык проблемалар боюнча, пландаштыруу проблемалары боюнча, информациялык системаны изилдөө проблемалары боюнча бул өзүнүн экономика илимдеринде изин калтырды деп айтсак болот. Дагы Шакемин алдыда жаткан көп пландары бар, көп ойлору бар. Өзүнүн интеллектуалдык потенциалы менен, өзүнүн күчү менен, өзүнүн сезими менен, өзүнүн көз карашы менен дагы биздин республикага өзүнүн илимпоздуу чыгармачылыктары менен көп чоң салымын киргизет деп ишенемин. Bala çak tez gelgende hemi 7. klaska çeyin en atanın kolunda olup. Ayıldağı Bazar Turuk degen başta oç mektepten 4. klasta ütüp. Andan giyin Canarı Korto Mektebine varıp 7. klasta ütüp. Başka çeyin en atanın kolunda yürüdük de. Atavuz bir ömründe 20'dan aşık yıl başkarma, selsevet болуп ошондой жүргөн өзү колу жетиштүү жакшы акылман адам эле, сөзмөр адам эле. Санжыраны абдан жакшы билген. Анан апам дагы өзү ошондой абдан туруктуу, оор басырыктуу адам эле да. Ошолордун колунда тарбияланып жана жолдошторум кээде айтып калат, сенин бала чагың бактылуу өткөн деп. Эми барлыгы эле менин жолдошторум бала чага кандай өтпөптүр да, анан ошон үчүн ошентип тамаша кылып айтып калса, чынында ошондой бир бактылуу, жакшы бала чакты өткөрдүк өзүбүздүн Базар Турук айылында да. Андан 1951 жылдан кийин бул шаарга номер 5 мектепке интернатка жатып ошол жерде окууга келип калдым. Башталышында сөзсүз кичине жүзөйт экен айылдан келген бала. Башка тартип, шаардын тартибине көнүп
Ошол шаардагы элдин култ мүнөзүнө жараша өзүн алып жүрүшкө дагы убакыт керек экен. Бир аз убакыт ошондой болуп кичине кыйналдык, бирок көнүп анын интернатта өзүм сыяктуу балдар менен катнакай сабагыбызды окуп мектепте 5-чи мектеп ошол убакта Александр Сергеевич Пушкин атындагы номер 5-чи кыргыз орто мектеби бир интернат деп койчу эле. Ошол жерде биз өзүбүздүн жакшынакай дагы бир мектепти бүткөнчө бир сонун убакытты өткөрдүк да. Ошол чогуу окуган жигиттер, кыздар менен бүгүнкү чейин биз кол үзбөй аралашып жүрөбүз. Анан ошонун ичинен өзгөчө жана Четин Жумагулду айтып кетким келет. Сарынчы Жумагазиевди айткым келет. Сапар Бирназаров деген жолдошубуз бар. Мына ошолор менен бүгүнкү чейин дагы башка жолдоштор менен бүгүнкү чейин кол үзбөй аралашып жүрөбүз. Жумгал өрөнүнөн чыккан электик сырттан кыргыздын чыгаан уулу Мусакожо Бектур уулунун жасын элес тартадык. Каарманыбыздын ата тиги айтуру Жанбото Балбандан жана анын уулу атактуу Кашкар Баатырдан уланат. Чоң атасы Бектур өз заманынын мыктыларынан болгон. Сан жыр айтып күнүшкөрлүк кылып, ошол көчкөн аймакта кирпичтен үй салдырып, бак тигип, биринчилерден болуп олтурукташкан инсан болгон. Өз атасы Мусакожо зор уюштургуч, айыл чарбасын терең түшүнгөн, таланттуу жетекчи катарында эл арасында эмгеги жогору бааланган. Бирок ошол убактагы бийлик эмнегедир өз деңгээлинде баалаган эмес. Буга себеп шылтоосу атасы Бектурдун кулакка тартылып айыпталган экен. Мындай окуялар ошол мезгилдин көнүмүш адаты жана ооруга айланган трагедиясы эмес беле. Акыркы убакыт баарын өз ордуна койду. Кыйынчылык мезгилде калкын каржалдырбай баккан башкармасын, келечек муун эли эмгегин жогору баалап, өзү тууруп өскөн айылына Мусакожо атын беришти. Я, наверное, могу сказать от всех детей и внуков, мы очень гордимся нашим папой, мы его очень любим. Он у нас все-таки как основа такой. Воспитал вот нас четверых, 7 внуков. Хотелось бы пожелать ему к юбилею всегда быть бодрым, востребованным. Побольше здоровья. А наши, как бы, с нашей стороны мы приложим все усилия, чтобы он чувствовал себя нужным этому миру. Я в семье самая младшая из детей, и, соответственно, большая часть заботы, ласки выпала на мою долю. Как мамы, так и папы. Ну и, конечно, в этой связи я чувствую какую-то и большую ответственность, потому что папа для нас абсолютный авторитет, его слова, его решения практически никогда не обсуждается. Поэтому насколько это добрый, насколько ответственный человек, настолько он безмерно заботится о нас, обо всех, как о детях, так и о внуках. И надо отметить то, что, ну, честно говоря, это достаточно ответственно носить эту фамилию, это отчество, потому что я понимаю, что надо соответствовать этому высочайшему уровню. И мне говорят, что родители не выбирают, но я безумно счастлива, что это мои родители, что это мой отец, и что я являюсь младшей дочерью. Я его очень люблю. И очень хочется, чтобы у него все было замечательно, здоровье, счастье, успехов. Жалю мені тұрғанға 47 жыл болды. 47 жылдың ішінде түрлі шарттар болады, қиыншылық та болады. Бірақ жақсы мезгілдер көріп болды. 4 балалы болдық, 7 нәрелі болдық.
балдардын баары жогорку илим алып билим 4-өнөн 3-ө кандидат наук болду. Неберелер 7 неберенин четинен 2 үйлөндү. Үйлөнө башташты, 2 үйлөндү. Калгандары кичиси мына 12-де, 13-тө. Анан дагы эмне шайлоо деген илими жагын жолдоштор айтып кеткендир. Мен айтайын деген орусча айтканда он хороший семьянин, хороший отец, хороший муж и хороший дед. Заботливый мындай. Турмуш өмүрү азыр балдардын неберелердин рахатын көрө турган кез болуп калды, мезгил болуп. Ошо буюрса ошону көрүп атабыз. Ошо турмушка ыраазымын энедем дагы башка ошо. Эми бул Шайлообек Мусакожоев жөнүндө айтып отурсак сөз көп. Эми чын дегенде Кыргызстанда ошо экономика тармагында билим илимдин өнүгүшүнө кошкон салымы көп. Өзүңүздөр көрсөңүздөр керек. Ошо мектептерде экономика боюнча китептерден баштап жогорку окуу жайлардын экономика менен байланышкан көптөгөн сабактарына Шайлообек Мусакожоевдин эмгектери колдонот. Эми чын дегенде Шайлообек Мусакожоев ошол убагында Кыргыз мамлекеттик университеттин экономикалык факультетинин биринчи бүтүрүүчүлөрүнөн болсо, кийин дагы ар дайым биринчи болуп келди. Ошо биринчи өзү менен кошо бүткөн улан кыздардын ичинде илимдин кандидаты болуп, кийин биринчи ошолордун арасында илимдин доктору болуп улуттук университеттин ошо экономика факультетин башкарып, ошол Шайлообек Мусакожоев башкарып турган убакта экономист адистерди даярдоонун өзүнчө сапаты болгон. Аны бүгүн да көрүп атабыз. Ошол убакта бүтүргөн жаш илимпоз мугалимдер бүгүн да мисалы биздин окуу жайдын эң негизин түзөт да. Дагы бир айтып кете турган нерсе, ошол убакта Шайлообек Мусакожоевич ушу Кыргызстанда экономика тармагындагы адистештирилген окуу жайды ачам деп ошого аракеттенип, баары чечилип калган убакта ошо бир кишинин кызыкчылыгы менен ошол окуу жай ошол жылы ачылбай калган. Эмне үчүн дегенде мамлекеттик университет ал убакта экономикалык факультетсиз ал жөн эле бир педуниверситет болмок. Ошол убактан баштап анан Шайлообек Мусакожоевич өзүнчө айтсак болот, ал убакта ушундай моделде куугунтук алынды дагы кайра ошо илим ошо билим системасына кийин гана мына өзүбүз эгемендүү мамлекет болгондо кайра кайтып келгенде да жөн келбей ошол убакта илим изилдөө институттарын көптөгөн институттарды жетекчи болуп ошонун үзүрүн мына бүгүнкү биздин студенттерибиз көрүп атат. Эми үчүн дегенде а кишидей ошо илимге таянып бүгүнкү студенттерге окуу куралдарды, китептерди жазган адамдар чанда. Жетекчи адам эки нерсени эске катуу тутуусу зарыл. Биринчиси, чын дили менен берилип, коллективти алдоо эмес, иштин ийгилигине багыттоо менен эмгектенүү. Экинчиси, коллективтеги ар түркүн кызыкчылыктардын кагылышуусуна жол бербөө менен иш аракетин жүргүзүү. Ушул принциптер мен жетектеп келген коллективтин үзүрлүү иштешине негиз болду деп эсептейт каарманыбыз.